Жалал-Абадта катуу шамал катталып, имараттардын чатырларын учуруп кетти. Кыргызстандагы мектеп бүтүрүүчүлөр арасында өткөн жалпы республикалык тесттирлөөнүн жыйынтыгы жарыяланды. Президент жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жөнүндөгү мыйзамга кол койду. Президент Садыр Жапаров жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Президенттин маалымат кызматы билдиргендей, мыйзам 2023 жылдын 4 майында Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Сунушталган мыйзамдын максаты жеке адамдардын мүлкүн жана кирешелерин мыйзамдуу экономикалык жүгүртүүгө тартууга багытталган. Мыйзамда активдерди декларациялоо учурундагы абалы боюнча жеке жактарга таандык, анын ичинде башка адамдарга номиналдуу катталган жана өлкөнүн аймагынан тышкары жерде жайгашкан активдерди ыктыярдуу декларациялоо аркылуу легалдаштыруунун укуктук механизмин түзүү, Кыргызстандын экономикасына ички жана тышкы инвестицияларды көбөйтүү, көмүскө экономикасынын үлүшүн азайтуу, активдердин сакталышын, кепилдиктерин камсыз кылуу жана алардын ээлерин ушул талаптарга ылайык өздөрүнө таандык активдерди ыктыярдуу декларациялоого чейинки мыйзамдардын талаптарын бузулгандыгы үчүн куугунтуктоодон коргоо каралган. Германиянын президенти Кыргызстанга жасаган расмий сапары учурунда милиция кызматкерлери жол коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштейт. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин баспасөз кызматы билдирди. Ички иштер министрлиги коопсуздукту жана коомдук тартипти бекем сактоо үчүн тиешелүү чараларды көрүп жатат. Учурда ыкчам штаб түзүлүп, органдардын күчтөрү, каражаттары эсептелип чыкты. Расмий сапар учурунда 2000ге жакын милиция жана жол көзөмөлдөө кызматкерлери кызмат өтөйт. Бул иш-чаралар учурунда жолдун айрым тилкелеринде унаалардын кыймылына чектөө киргизилет. Ушуга байланыштуу жарандардан көрүлгөн чараларга түшүнүү менен мамиле кылууну суранабыз деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, Германия Федеративдүү Республикасынын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер 21 июндан 23 июнга чейин Кыргызстанга расмий сапар менен келери буга чейин кабарланган. Чүй облусунун Шопоков шаарындагы мунай базасы күйүп жаткандыгы тууралуу видеолор социалдык тармактарга тарады. Учурда өрт өчүрүү иштери аткарылып жатат. Бул боюнча дагы алдыда кошумча маалыматтар берилет. Ал эми Кыргыз темир жолу ишканасынын объектилеринде өрт чыккан жок. Алдын ала маалыматтар боюнча өрт станцияга жакын жайгашкан участокто башталган. Ишкана өрт өчүрүүгө кошумча каражат катары өрт өчүрүүчү поезд жөнөттү, дешти Кыргыз темир жолу ишканасынан. Өрттү өчүрүүгө саат 16:11 Сокулук райондук номер 23 өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн 2, Москва райондук номер 15 өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн 1 күжүрмөн эсеп жана Чүй облусунун башчысы жетектеген ыкчам топтору тартылган. Мындан сырткары 17:00 Лелин райондук номер 6 өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кошумча 1 күжүрмөн эсеби тартылып, жеринде өрттү өчүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Кыргыз гидромет борборунун билдирүүсүнө ылайык 20-22 июнь күндөрүнүн аралыгында абанын температурасынын жогорулашына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу тоолуу жана тоо этектериндеги райондордо сел жүрүшү мүмкүн. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Буга байланыштуу жергиликтүү калктын жана мекемелердин, ишканалардын, уюмдардын күч каражаттарын тартуу менен арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш чараларын жүргүзүү зарыл. Машинаны чыгарды азыр. Жабал тоолусунун аймагында бир катар райондордо катуу шамал катталган. Жалал-Абад облусунда өткөн сутка ичинде катталган катуу шамалдан 20 ашуун ар кандай объекти жабыркады. Арасында социалдык мекемелер да бар. Ал эми Жалал-Абад шаарында 4 турак үйдүн арасында көп кабаттуу турак жайлардын да чатырларын жараксыз абалга келтирди. Путник кичи шаарчасындагы номер 36 көп кабаттуу үйдүн чатыры жеңил унааны басып калган. Спутник микрорайон жеңил жол 36 домдун кыршасы. Шамалга кулап түшкөн эшиктин алдына. Катуу шамалдан жабыр тарткан аймактар Аксы, Ала Бука, Токтогул, Сузак райондору жана Каракөл шаары. Каракөл шаарында 2 социалдык объекти да жабыркаган. Кечиндеси өткөн сутка ичинде Жалал облусунун аймагында бир катар райондордо катуу шамал катталган. Гидромет кызматынын берген маалыматы боюнча метр шамалдын ылдамдыгы 14-19 метр, ал эми кээ бир жерлерде 21-22 метр секундасына ушундай көрсөткүч менен болгон. Аталган
катуу шамалдын кесепетинен бир катар райондордо облус аймагында 23 объекти жабылып калган. Бул болсо турак үй 13 турак үй, 4 короодогу курулуш, 3 социалдык объекти жана 3 мекеме уюмдардын чатырларын учурган шамал. Азыркы учурда жеринде жарын короону комиссиялары тактоо иштерин жүргүзүп жатышат. Алдын ала маалымат боюнча ошо кырсыктан катуу шамалдан жабылып калган жарандар жок. Социалдык объектилери кайсыл жерлерде? Булар Каракөл шаарында мектептин чатырын учурган бир аз. Ошондой эле Ак Сыр районунда саламат сактоо мекемесинин объектисинде, Каракөл шаарында эки объектиде социалдык объектиде чатырлар учурган. Мындан сырткары облустун бир нече аймактарында жогорудагы табият кырсыгы электр энергиясында убактылуу үзгүлтүккө учуратты. Абалды жөнгө салуу үчүн ыкчам бригада түнү менен иш алып барган. Электр замдары үзүлгөн жерлерди калыбына келтирүү жумуштары жүргүзүлдү. Жалабат облусу боюнча Жалабат шаары, Көгарт району, Каракөл, Аксы райондорунда катуу шамал негизинде 6-10 киловольт абачы болгорус сет үзгүлтүк учурады. Ыкчам топторду чогултуп бригадалар иштеп, биз тез арада эле мына жогорку шаалдагы авария болгон жерлерди өзүк гана калыбына келтирдик. Өчүрлөрдүн негизги себептери болуп бул катуу шамалдын негизинде шыйпырлар учуп түшүп биздин аба чолулардын үстүнө чыгып үзүп, ошондой эле биздин мамычаларыбызды кулатып кеткен. Калыбына келтирүү түнү менен бою калыбына келтирдик. Ошонун негизинен бүгүнкү күндө азыркы маалда 0.4 киловольт абачы болгуларында иштер жүрүп жатат. Ал жерде дагы бак тарактар жана үзүлгөн линияларыбыз бар, ошолорду улантып атабыз калыбына келтирүүнү. Эскерте кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлиги өлкө аймагында катуу шамал болоору тууралуу билдирүү тараткан. Мындай кырдаал учурунда адистер үй терезелерин жабууну, эгер көчөдө жүрсөңүз дарактардан, кооптуулугу жогору курулуштардан, электр чубалгаларынан алыс болууга чакырат. Бүгүн Бишкек шаарынын чек арасына жакын аймактарынын санитардык эпидемиологиялык көйгөйлөр жана муниципалитеттер аралык кызматташтыкты өнүктүрүү деген темада тегерек стол өттү. Иш-чаранын максаты айылдын өз алдынча башкаруу органдарын тартуу менен катуу тиричилик калдыктарын чыгаруу жана муниципалдык кызматтардын жемиштүү иштешүүсү үчүн муниципалитеттер аралык кызматташууга диалог аянтчасын түзүү. Аябай чоң бир маселе бул тазалыкка кошумча нагрузка болуп атат. Анткени мен азыр презентацияны кылдым, ошол маалыматты жеткиздим. Жергиликтүү тилекке каршы Сокулук район райондору бар, Сокулук райондун айылдары бар. Бул Орок, Селекция, Достук, Жал деген айылдар бар. Ошолор тилекке каршы ошонун жарандарды келип биздин Ленин районуна мусорду, таштанды төгүп атат. Ошондой эле сыяктуу маселе бул Новопокровка, Лебединовка айылып мүтөрмөн. Анан кийин Первомайский районунда да ошондой маселе бар экен. Азыр механизмдерин иштеп чыгалы дедик. Айыл өкмөттөрү чакыралы, акимдер менен да сүйлөштүк. Кандай кылалы? Балким тазалык ошол айыл өкмөттөр менен келишим түзүп туруп, алардын территориясын ошо жакын жерлерин чыгарып кетеби. Анда тарифин иштеп чыгып, булар тазалыкка төлөп бериш керек, элге түшүндүрүш керек. Же болбосо ал ишканалар, айыл өкмөттөр Бишкектин тегерегинде келет. Өздөрү алып чыгыш керек анда. Же ошол тазалыктын жанына булар да өздөрү контейнерлерди коюш керек. Элдерге айтыш керек, биз мооба төгөбүз, бул жака бишкектиктер төгөт. Же болбосо азыр мына частный компанияларды чакырдык. Алар менен келишим түзүп, аутсорсин кылып, аларга бериш керек, алар чыгарып кетиш керек. Мына ошондо Бишкек өзүнүн таштандысы менен өзү болуп. Кыргызстанда кур чыгармаган ичеги карын инфекциясына кабылгандардын саны өсүүдө. Бул тууралуу ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаменти билдирди. Январь-май айларынын аралыгында ичеги оорулары менен жабыркагандардын саны 4.2% өстү. 5 айда 8255 учур катталды. Оорунун себептери жеке гигиенанын сакталбагандыгы, бала бакчаларда санитардык гигиеналык нормалардын бузулушу, жуулбаган мөмө жемиштерди колдонуу болуп саналат.
Кыргызстандагы мектеп бүтүрүүчүлөр арасында өткөн жалпы республикалык тестирлөрүнүн жыйынтыгы жарыяланды. Бүгүн 20-июнда билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун директору Чынара Батракеева, билим берүү жана илим министринин орун басары Токтобөбү Ашымбаевага 2023 жылы жалпы республикалык тестирлөөдө жогорку упай топтоп, алтын сертификат алуу укугуна ээ болгон 54 окуучунун тизмесин тапшырды. Билимди баалоо жана окутуу усулдары борбору берген тизмеге ылайык Бишкек шаарынан 39, Ош шаарынан жана Ош облусунан 4, Чүй облусунан 2, Ысык Көлдөн 2, Нарындан 2, Баткен облусунан 2, Талас облусунан 2 жана Жалал Абад облусунан 1 окуучу алтын сертификат алат. Балыкчы Чолпон ата аралыгында жөө жүрүш өтүп баштады. Ага коляска менен жүргөн мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар катышууда. Бул жөө жүрүштүн максаты майыптуулугу бар жарандарга карата стереотиптерди азайтуу жана алардын укугун коргоо болуп саналат. Жөө жүрүш 19-июндан 24-июнга чейин уланат. Бул неме марафонубуздун башталышы, маршрутубуздун башталышы эң чоң кубанычта кылды баарыбызга тең. Бул майыптуулугу бар адамдарды коомго кошуу негизги максаты ошо болуп эсептелет. Баарыбызды көңүлүбүз жайдары, баарыбыз жакшыбыз. Ден соолуктар баардыгы тең көзөмөлгө алгандай врачтарыбыздан бери бар. Бизге баардыгы доступно болуп атат. Ошондо ушул марафонду уюштурган уюштуруучуларга, демерчилерге рахматыбызды айтып кетмекчимин. Бул жөө жүрүштүн ураны бизсиз эч нерсе деп аталат. Бул жөө жүрүштүн максаты майыптыгы бар адамдарга болгон стереотиптер жана дискриминацияны жоюу максатында өтүп жатат. Бул жөө жүрүш майыптыгы бар адамдарды байкоосуну жана аларга болгон стереотиптерди, эмгекке болгон укуктарын коргоо үчүн келгенбиз. Мен мурда көп адамдардан баягы угуп калчумун, майыптуулугу бар адамдарга шарттар каралган эмес, анан киши адамдардын мамилеси начар депчи. Азыр бул 1-2 жыл ичинде адамдардын көз карашы өзгөрө баштады десек болот. Анткени себеби көп тренингдер өтүлүп атат, ошондон улам да адамдардын көз карашы өзгөрүлүп атат да. Бизде шарттар деген мисалы көп жерде жок десем болот. Анткени тротуарлар начар, пандустар начар, пандустардан кыйналабыз, кире бериштер, эшиктерден кыйналабыз, анан көп жерде майыптуулугу бар адамдарды жумушка албайт да. Аяктарда бизге шарт түзүлгөн эмес, ошондон улам алынбайт да. Ошол жерлерден көп кыйналабыз. Биздин майыптуулугубузда баардыгы биригип мына коомго чыгып калды, коомдо эл менен бирге аралашып калышты. Бүгүнкү күндө монтип ачык эле айтсак, мынакей пандустар пайда болду дүкөндөргө, аптекаларга, бетапканаларга кандай бир шарттар уже түзүп келатат да. Бирок мунун баардыгы аз, ушул баардыгын биз кескин түрдө дагы бияка бурулуп көбүрөөк мындан да көп кылыш керекпиз. Ошонун негизинде ушундай жөө марштар болсо булар жарам берет да. Анткени булар адамдын коомдун аң сезимин бурат да. Ушул тарапкачы элдин баары билиш керек, колдош керек, эч ким мындай чочубаш керек да. С
Сегодня я очень рад быть на открытии. Мен бул иш-чаранын ачылышына катышып жатканыма абдан кубанычтамын. Былтыр дагы катышканмын. Бүгүнкү иш-чара абдан маанилүү. Себеби жарандык коомдо күчтүн жана биримдиктин символу болуп калды. Өзгөчө майыптылыгы бар адамдардын көйгөйүн чечүүдө жардам берүүдө, ошондой эле иш-чара мамлекеттик жана эл аралык уюмдардын кызматташуусунун символу болуп калды. Бул жерде биз майыптылыгы бар адамдардын көйгөйүн кандай жол менен чечүү керектиги жөнүндө да сүйлөшүүлөр болот. Жөөжүрүш Балыкчы Чолпон Ата багытында 5 күндө 80 чакырымга созулат. Катышуучулар Кыргызстандын 5 облусунан келишти. Белгилей кетсек, 2023 жылга карата статистика боюнча өлкөдө майыптуулугу бар адамдардын жалпы саны 205 000. Айчолпон Мукашева, Самаган Аттокоров, Ысык Көл облусу, 7-чи канал. Учурдамында Жалабат облусундагы айыл чарба тармагын өнүктүрүү максатында семинар жана кулпунай жарманкеси өтүдө. Иш-чарада кулпунайдын өстүрүү сырлары боюнча адистер кенен кеңештерин беришет. Иш-чара облусундагы ийгилик жараткан айыл чарба биздин дыйкандар жана фермерлер да катышуусунда өтмөкчү. İşçilerin görüşünde adistler tarafından kulpunay östürülen sırları turalı genel malumatları verişen. Bu benim şu 3 yıldan beri şu kulpunay östürülüp. Hem kulpunayda sizler şu birinci yılları kişinin kıyınçılıkları olup. Hem akça karacatı, anan kanda yeget, kanda östürüp. Ondan giyinkisi şu ulam ulam tacir alıp östürüp ederiz. Anan Эми жалпы айтканда ошо бул кирешелүү тармак болот да. Ягодалардын ичинен эң биринчи кирешелүү тармагы ошо кулпунай. Эми ошо мен жалпы Кыргызстандын элине кайрылып кетем да. Эми бул аз жерден көп түшүм алам деген адамдар болсо ошо ягодага басым жасаса. Булар ягоданын ичинен биринчи орунда ошо кулпунай турат. Анан малина эге эл деп жаңдан эге эл деп семинарга келип атабыз. Жакшы эксип, жакшы караса жакшы түшүм болот, пайдасы жакшы болот дегенден ошо ичине кызыгып пайда болуп келдик. Кудай кааласа ошо август айында атабыз. Ар жумуш кылгандан ошо бир кулпунай эгип иш кылайлы деп чечтик ошо. Ошо айылда элдер эктелеп, тааныштар ошолордон көрүп биз дагы эгел деп азыртан жаштанып атабыз. Я всегда на уровне, уровне, можно сказать, что в Киргизии клубника это только начинала по технологии. Что хорошо у вас, это что у вас есть хорошая погода, хорошие условия, которые позволяют клубнике. Как сказать, всегда я говорю, что через 5 лет вы будете смотреть назад, и вы думаете, как мы в это время так работали, потому что очень быстро, я думаю, что будет развитие клубника в этой стороне. Но, конечно, сейчас можно сказать, это сначала. Нюкай технология на клубной отдельной практике семинар был отчаян Бишкек, Ош, Баткен областей на өткөзүп келдик. Семинар на негизги өткөзүү максаты, клубной негизде айыл чарбада иштейм деген адам эмнеге маани бериш керек. Айрыкча белгилеп кете турган болсок, кулпунай өстүрүүлөрдө кайсыл эмнелерге маани бере турган болсо ийгилик болот деген максатта. Буну ошол акысыз өткөзүүнүн негизги максаты элдер кеңири маалымат алса керек деген алса деген ойдобуз. Ошон үчүн Италиядан коногубуз Франко Зентини алып келип, өзү негизи селекционер агроном, Кыргызстанда ошо билими менен бөлүшүп атат. Биз качан гана ар дайым илимге ыктай турган болсок, сөзсүз ийгилик жаралат. Айыл чарбада дагы сөзсүз ийгилик жаратыш үчүн биринчи очокто илим алышыбыз керек. Ошол семинарлардын өткөзүүнүн негизги максаты илимге ыктап, элдерди кулпунай өстүрүүдө илимий багытта жакшы ийгиликтер жаратуу деген ойдобуз. Азыр Жалалабад, Жалалабаддан кийин Ысык Көл областы болот. Негизинен Кыргызстанда айланып, ушул бекер акысыз семинарлар өткөзүү деген ойдобуз.